Туғандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бишкек шаары 27 март 2026 жыл жумадан кийинки курс валютады көргөзүп беребиз. Бүгүн жума күнгө. Анда эмесе баштайбыз. Ушул жерден доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 107 жарым тыйын, сатуу 108 жарым тыйын, казак теңгеси 018-15, түрк лирасы 2 сом, Кытай акчасы 12 сом 70 тыйын. Мына көрүп алыңыздар, токтотуп шашпай. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс лайктардан басып бөлүшкөндү унутпаңыздар. Дагы көргөзүп беребиз. Кеттик. Бишкек шаарынан көрүп атасыздар, Москва Абдурахманов көчөлөрүнүн кесилишине. Биз бул обменген көрсөттүк, эми бунун жанында да жетиген деген бар экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом, көрүңүздөр, рубль 107 жарым тыйын. Эң жогору эле рубль 107 жарым тыйын болуп атат, тенге 018 тыйын, юан 12 сом бул жерде, фунт 110 сом, лира 180. Туугандар, мына ушул жерде 3 обменка турат, көрдүңүздөрбү? Мен ар бирине токтолуп өтөмүн. 3 обменка 3 башка. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, рубль боюнча. Рубль 107 тыйын. Мына, калгандарын шашпай көрүп алсаңыздар болот. Миккейжиде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 107,3 тыйын, тенге 0,7,3 тыйын. Караңыздар. Эми бул обменканы көрсөтөм. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 107 жарым тыйын, тенге 0,8 тыйын. Бул жак өйдөрөк. Туугандар, бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 107 жарым тыйын, тенге 0,8 тыйын, юан 12 сом 70 тыйын, лира 180. Бул жагында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 107,4 тыйын. Мынакей ушундай. Ушул жерден аласыздар, ушул жерге кайра тапшырасыздар. 1 граммды мына көрүңүздөр, 13.746 сомдон алып атат. 5 граммды 64.000 сомдон, 10 граммды 126.784 сом, 20 граммды 252.779 сомдон алып атат. Эми сатып алам дегендерге көргөзүп беребиз. Сатып алам дегендерге 1 граммдын баасы 14.396 сом 50 тыйын. 5 граммдыкы 66.870 сом, 10 граммдыкы 132.507 сом экен туугандар. 20 граммды 264.615 сом 50 тыйын. Калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Абдумомунов 195 адресинде, Бишкек шаары.